Эми Кыргызстанда кайрычылар көзөмөлгө алынат. Министрлер кабинети тилемчиликтин деңгээлин төмөндөтүүгө багытталган мыйзам долбоорун демилгеледи. Ага ылайык жолго чыгып же көчөдө элди тажатып тилемчилик кылгандар 20 сааттан 30 саатка чейин коомдук жумуштарга тартылат же 3 күнгө чейин камакка алынат. Эгерде кайрычылык кылган жаран чет өлкөлүк болуп, кийинки жолу кармалса, ал өлкөдөн чыгарылат. Бул маселе бүгүн 17 мартта Жогорку Кеңештин сот укуктук маселелери, укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин жыйынында каралып, экинчи окууда талкуусуз кабыл алынды. Сунушталып жаткан мыйзам долбоору буга чейин биринчи окууда кабыл алынганы маалым. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору тилемчилик деңгээлин төмөндөтүүгө, анын коомдук тартипке тийгизген терс таасирин жоюуга жана чет өлкөлүк жарандарды өлкөдөн чыгарып жиберүү үчүн укук негизди камсыз кылууга багытталган. Мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин 2026 жылдын 4-мартында биринчи окууда кабыл алынган. Биринчи окууда кабыл алынгандан кийин мыйзам долбооруна Жогорку Кеңеш депутаттары Бекешевден, Ашымбаевадан жазуу жүзүндө келип чыккан сунуштардын басымдуу бөлүгү эске алынып, мыйзам долбооруна тийиштүү өзгөртүүлөр киргизилди. Урматтуу депутаттар, ушуга байланыштуу комитет аталган мыйзам долбоорун экинчи окууда колдоо бериңиздер сунуштайт. Жыйынга мыйзам долбоорунун демилгечилери катышууда, кимде кандай суроо болсо жооп берүүгө даяр. Аталган мыйзамда кары адамдарды, боюнда бар аялдарды, психикалык оорусу бар же майыптыгы бар адамды тилемчилик кылууга тарткандарга 20 000 сом айып салынат. Мыйзам долбоору тилемчиликтин коомдук тартипке тийгизген терс таасирин жоюу, жолдун жүрүүчү бөлүгүндө тилемчилик кылууну жоюу аркылуу жол кыймылынын коопсуздугун жогорулатуу, аярылуу катмардагы жарандарды тилемчилик максатында эксплуатациялоодон коргоо максатында иштелип чыккан. Белгилей кетсек, бул мыйзам долбоору бардык тилемчилик кылгандарга тиешелүү эмес. Унаа жүргөн жолго чыгып алып, көчөдө же башка эл көп жүргөн жерлерде кишилерге жабышып, тажатып тилемчилик кылгандарга тиешелүү. Тилемчилер боюнча муну абдан биз талкуулап, бардык суроолорго жооп беришкен. Комитетте да абдан кеңири талкууланды. Ошон үчүн мен ойлойм, бул суроо жок болсо керек. Анда корктун долбоорун добуш коем, добуш бериңиздер, ким макул? Каршы жок, рахмат, чечим кабыл алды. Мыйзам долбоорун экинчи окууда кабыл алып, Жогорку сунушталат. Тармактык комитет мындан сырткары адал индустрия жаатындагы ченемдерди өркүндөтүүгө багытталган мыйзам долбоорун экинчи окууда жактырды. Демилге адал стандарттарынын ченемдерин бузган же адал белгисин мыйзамсыз колдогон тараптарга карата конкреттүү жоопкерчиликти белгилөөнү көздөйт. Мындай чаралар керектөөчүлөрдүн укугун коргоого жана өлкөдөгү адал индустриясынын сапатын көтөрүүгө багытталган. Бул ушул адал продукциясын тастыктоочу сертификатты кайсы мамлекеттик органга берилип атат ошондо? Биринчиден, бул аккредитациядан өткөн сертификациялоо орган. Бүгүнкү күнү белер орган бар, бул Бишкекский метрология жана стандартизация боюнча борбор. Бул Кыргыз стандарттын эмес, подвет. Жалгыз эле ошолор, аккредитация. Олар аккредитациядан өтүп, бүт жол жоболорду сактап өткөн. Мен айтайын деген, бул эми адал деген диний нормаларга түздөн түз байланышкан түшүнүк да. Ошого мен алар менен байланышсам, жок, бизди катыштырган жок, эч кандай тегерек столго чакырган жок деп атат. Биз алар менен жолугушуп сурашканбыз, кандай эмелер, мыйзам долбоорун көрсөтүп. Мага ошол бирок дагы бир жолу жолуксак эч эме болбойт. Биз даярбыз. Урматтуу депутаттар, корктун долбоорун добушка коем, добуш бериңиздер, ким макул? Каршы жок, рахмат, чечим кабыл алды. Мыйзам долбоорун экинчи окууда кабыл алуу Жогорку Кеңешке сунушталат. Жыйында ошондой эле Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдарында кызмат өтөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору дагы экинчи окууда колдоо тапты. Аталган мыйзам долбоору мамлекеттик органдарга документтердин көчүрмөлөрүн берүүдө милдеттүү түрдө нотариалдык күбөлөндүрүү талабын жокко чыгарууга багытталган. Өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору жактырылсын. Асел Сыдыкова, Регион телеканалы. Экинчи окууда кабыл алып Жогорку Кеңешке сунушталсын.